Кийин 5-6 жылдан кийин башка цветке кылам деген болсо, муну ушул бойдон эле башка цветке чачып койсо болот. Боло берет. Азыр ошо күн ысып кеткенге деген жакшы айттыңыз. Бул азыр, бул мисалы үчүн, буягы таш азыр, мына таштан жасалат да булар. А бул күн ысып кеткенде ушул бойдон тура берет. Таш ошентип. Ооба. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай TV каналынын катталуучулары, туугандар! Бүгүн 25-апрель 2025-жыл, туугандар. Биз Ош областы, Өзгөн району, Кызыл Кырман айылындабыз. Өзгөндөн 4 километр аралыкта жайгашкан мына ушул Кызыл Кырман айылында агаларыбыз өз ишин мына ушундай кылып, термопанелди бүгүнкү чарч буюрса бүт үй салып жаткан агалар үчүн болмокчу. Видеону аягына чейин чогуу болуп, назар салып, ар бир көрүп жаткан агалар кол иретинде бирден лайктан басып туруңуздар. Буюрса, термопанель, клинкерлер чыгат, туугандар. Үйдүн сыртын кантип кооздойм деген бир туугандар үчүн бүгүнкү чыгарылыш болмокчу. Азыр буюрса мына ушул жерден агабыздан четинен маалымат алабыз. Азыркы учурда иш үстүндө болуп жаткан чагы, термопанелди чыгарып аткан убагы. Азыр четинен маалыматын алабыз. Ушул агабыз азыр мына жерде көрүп атасыздар, атайы каражаттарын куюп, растворду мына ушундай кылып, сонун кылып чыгарып жаткан убагы, туугандар. Ассалому алейкум! Алейкум салам. Иш башталды, ака, буюрса? Иш башталды. Кудай кааласа, ушу Өзбекстанга кирип үйрөнүп, бир 10 күндөй чыктык. Термопанелди мындай кылып азыр көрүп атасыздар, акырындан сүрүп, панель кылып чыгарып аткан убагы. Мына караңыздар, аппак болуп, өтө укмуш сонун мына чыгышы. Азыр эми бул даяр болуп чыкты дагы, сушилкага кирип кетет бул жака. Ооба. Кургаганга. Жер сушилка. Ушул жерде. Ушул жерде бир 4-5 саат турат, кургайт. 4-5 саат туруп, ушул жерде кургайт өзү. Уже мына жерлерди көрүп атасың, мындай даяр болуп, бул жака куюлуп чыгып атат. Бул канчалык мына эмеге, пөккө куюлат размери? Бул үчтүк бөккө. Үчтүккө куюлат. Эгер бештик десе, бештикке заказ берсе, бештигин куюп беребиз. Бул үчтүк азыр. Үчтүккө. Негизи клиенттин эмесине жараша, бештик десе, бештикке. Бештик, үчтүк десе, үчтүк. Машалла, мына. Куюп беребиз. Куюлгандарын караңыздар, мындай кармаганда баягы травертин бар го, ошодон да мындай жесткий болуп, бекемдиги дагы жакшы, көрүп атасыздар. Азыр бул жерде баардык эле түстөр бар экен, а? Баардыгы бар. Азыр бул түстөр Өзбекстанда хит болуп атыптыр. Ушу түстөр. Мыналар, мына э? түстөр. Мына гүлдүү түстөр, анан мына окшогон түстөр, э? Мына караңыздар, негизи жакшы чыгат экен, мына сонун Бул болуп экен. Мынау цоколь деп коет, фундаментке. Буну фундаментке кылып туруп, анан эки этаж үй болсо, мунун ортосун айландырып койсо сонун. Мунун ортосун айландырып койсо сонун болот. Машалла, мына бул жерде негизи ушул негизинен квадрат метр эсептелет, ака. Квадрат метри азыркы учурда көрүп атасыздар, ак түстө. Анан негизи мына ортосундагы шоттордун эмесин дагы каалаган түстө кылып бересиздер? Каалаган түстө кылып беребиз. Клиент чалып, кайсы түстөн десе, ошол түстөн кылып бере беребиз. Мына ортосундагы шопторун, анан кааласаңыздар, кирпичин түсүнү экөөнү тең тандасаңыздар болот. Ортосу кара, сырты ак десеңиздер, мындай болот. Ортосу ак, мындай кара кирпич болсун десеңиздер, каалагандай, өзүңүздөр каалаган түстө жасап, мына ушундай алып чыгарып беришет. Негизинен азыркы учурда бүт иш башталыптыр, заказдар уже даяр болуп калыптыр да, кыйласа. Ооба, заказдар болуп атат азыр. Ушу Кудайга шүгүр, секин секин болуп атат. Мындай адреси ушул Кызыл Кырманга келесиздер. Өзгөндөн 4 километр, Алмаз ресторанынан түп түз чыгып кетсеңиздер эле, Кызыл Кырманга келсеңиздер, мына ушул жерде мына ушундай термопанелди чыгарып аткан агаларыбыз мына ушул жерде кызматта экен. Баасы канча болуп атат бүгүнкү күндө? Буну азыр баасын 800 деп коюп атабыз, мунун баасын. Квадрат метри? Ооба, квадрат метр. Анан чалса дагы сүйлөшөбүз да. Кем болот. А Өзгөн ичине доставка бекер кылып беребиз. Өзгөн ичинде, район ичинде. Өзгөн Доставка бекер. районуна бекер кылып беребиз. Доставка бекер дейт. Анан сал мына 10 километрге дейри, анан башка 15-20 километрге дейри болсо, анда дагы сүйлөшөбүз. Сүйлөшөсүздөр. Сүйлөшүп Анан алабыз. Бул эми баягы пеноклей менен эле клейленип жабыштырылат. Ооба, буну пеноклей бар, бул жерге бир төрт беш жерге мындай мындай клейлейт, болду, ушундай кылып туруп жармаштырат, болду. Бир где-то бир 60 секундта жармашат. 60 секундда уже катып Уже катыйт, жармашат. А. Машалла. Катыгандан кийин жула албайт. Бул баягы арандай эме болот да, күн катуу ысып кеткенде мына панель эрип, баанда болуп кетпейби Жок. деген. Жок. Бул азыр ошо күн ысып кеткенге деген жакшы айттыңыз. Бул азыр, бул мисалы үчүн, буягы таш азыр, мына таштан жасалат да булар. А бул күн ысып кеткенде ушул бойдон тура берет. Таш ошончо. Ооба. Анан анын үстүнө буну алып келген себебибиз, мисалы үчүн, 5 тонна көмүр жаксаңыз кышында, азыр ушуну сыртына утепление кылып туруп, көмүрдү бир 3 тонна же 2,5 тонна көмүр жагышыңыз. Көмүргө да эконом болот. Көмүргө эконом, үй ысык болот. Өзү мынадан 5 градус температура чыгып турат, ысык. Өзүнөн десеңиз да. Өзүнөн, Мына ушул жанагы астыңа коюп отурсаң, ысык болуп калат го, ошондой десеңиз. Ооба. Мына, машалла, бул эми баягы как термос болот да. Как термос болот. Үйдүн ичи кышта жылуу кармап берет от жаксаңыз, а? Жазда салкын болот бул. Жазда күндү көп ысыкты өткөрбөй, салкын болот. Салкын болот. Мына, машалла, ака, анан бул канча бир квадрат болот? Бул үчөө 1,8 болот, а бирөө 1,6 болот. 0,6 болот. 0,6 болот. Бир штугу 0,6 болот экен, үчөө? Үчөө 1,8 болот. 1,8 квадрат болот. Ооба, 1,8 квадрат болот. Машалла, негизинен эле булар уже даяр экен, сиздер дагы көрүп, каалаган түстө. Анан бир немесин айтып кетейин бунун. Буну азыр бизден клиент кылып, заказ кылып алган болсо, бунун жармаштыра турган, кандай жармаштыра турганын үйрөтүп коебуз. Үйрөтүп коесуздар. Ооба, бул бири бирине эле туруп келе берет. Туруп келе берет. Ооба, бири бирине эле ыстыгына түшө берет. Баягындай кыйналып отурбайт десеңиз. Жок, кыйналып отурбайт. Шарт, бизге каалаган маалда алака связьга чыгат, биз ошо видеобуздан эле мындай мындай кыласың деп үйрөтүп коебуз, көрсөтүп коебуз. Бул оңой, вообще оңой. Баягы кичине көзү жеткен адам эле үйүн өзү кыла берет. Өзү кыла берет буну. Устага эме Устаны, кылбайт, машалла. Анан анын үстүнө мынаны, мисалы үчүн, азыр үйүн шыбал элек болсо, кам кыш болсо, кам кышка ушундай урат дагы, мындай кылып турупчу, кам кышка. Анан бул жеринен төрт жеринен шуруп уруп коет, шуруп, жетилик кара шуруптан уруп коет ушул жерине. Анан биз растворун алып барып беребиз. Эми көп болсо бир аз эле раствор кетет, бир жарым челекке растап беребиз. Ушу кара шурупту эле мындай кылып жаап коет, болду. Жаап коет, болду. Болду, ошол бойдон тура берет. Именно кам кышка? Кам кышка. А пыш кышка, бул пыш кышка вообще жакшы кармайт. Жакшы кармайт. Анан пеноблоктор бар го, ошого кафельный клей менен ребенканы алып туруп эле мынага куюп туруп эле. Клейлеп туруп эле, ребенканы тартып, дубалды клейлеп туруп эле, шпатель менен дубалды карайтып тартып туруп эле, ушундай жармаштырып коет, тура берет. Болду. Машалла, негизи блоктун баардык эле түрүндө боло берет. Ооба. Анан анын үстүнө буну кийин 5-6 жылдан кийин башка цветке кылам деген болсо, буну ушул бойдон эле башка цветке чачып койсо боло берет. Боло берет. Баягы неме кылып, краскалап койсо деле боло берет. Краскалап койсо деле болот, кандай кылып койсо деле, ар жылы ар цвет кылам десе, ар жылы ар цвет кылып койсо деле. Өзгөртүп койсо деле боло берет. Боло берет. Мына, машалла, караңыздар, азыр эми бул жерде мына ушул термопанелдер, экранга номерин калтырабыз анан кийин. Анан бул жакта айтып коеюн, бул ким каалап ушул бизнести ачам, баштайм деген болсо, бул бизнестин баардык жерин үйрөтүп коем. Үйгө келет, куят, кылат, баардыгын үйрөтүп, будан бери, ушу аппаратынан бери алып чыгып берем. Алып чыгып үйрөтүп бересиз. Ооба, үйрөтүп, ушул жерге алып келип үйрөтүп, алып чыгып берем. Эми мисалы үчүн, азыр өзбекстандыктарга заказ кылат, а өзбекстандыктар неме дейт да, эми азыр алардын ошончалык клиенти көп да. Иши көп. Бир 2 күндө, 3 күндө бир связьга чыгып коет. Ал уже, ол мисалы үчүн, азыр клей ырастап атса, ал иш кылып аткан болсо, албайт, ошо клей ошол бойдон токтоп кала берет. Токтоп кала берет. Токтоп кала берет. А мен ошону үйрөтүп, до конца ошол жерде болом мен. До конца болуп, үйрөтүп коем. Үйрөтүп, связьда болобуз. Связь болобуз. Ооба. Азыр эми жанагы экинчи тараптагы клинкер боюнча көрсөтөлү, клинкерлер боюнча дагы маалымат берели. Машалла, мына клинкерлерди уже мындай көргөзмөгө дагы коюп коюптур, витринага көрүңүздөр, четинен көрөбүз. Бул жерде көп түрү бар экен ака. Мына, кааласаңыздар, бир түстө мындай ак, сары, негизи кара. Кара деген. Анан бул жерде көрүп турганыңыздардай, бул баягы 3D форматта экен, а? Караңыздар, бул жерде негизи красканын айырмасы жок, а? Жок, азыр мына ушул 850-тен ушулар. Мына. Булар. 700дөн. Булар 700, 700. Булары 700дөн. Мынабу 800. Бул неме, ак цементке куюлат буларчы. Ак цементте өзүнчө куюлат. Өзүнчө куюлат булар. Машалла, мына. Калганы 700дөн. Анан бунун экинчи сорттору бар, аны 500дөн беребиз. Аны тизип туруп, аны кийин ушундай кылып терип туруп краскалап алат. Өзү краскалап алат. Ооба, өздөрү краскалап алат. Алар мындай квадрат метри 500 сомдон болушун да? Ооба, квадрат метри 500 сомдон болот. Анан мунун мынабу азыр квадрат дегенде мынадан 12 квадрат, 12 үштүк болот. Мынандайдан 12 үштүк болот. Ушунда бир квадрат болот. Ооба, 12 үштүк бир квадрат болот ошо. 700дөн булар. Булар 700дөн. Ооба. Машалла. Ошо анан баардыгында ошо 12 үштүктөн болот. 12 үштүктөн болот дагы, баардыгы бир квадрат болот. Бир квадраты 700дөн. Анан мына ушул 3D форматтагы, мына көрүп атасыздар. Баягы кирпич мындай тургандай болуп эле көрүнүп атат го, мага деле ошондой көрүнүп атат, телефондо көрүп атасыздар. Мына ушулар 800дөн дедиңизби? Мхм. 800 сомдон. Буюрса, заказдар келип атат, анан жеткирип берип атасыздар. Ооба, азыр ушу, кудай кааласа, ушу азыр ушул күндө бир төрт үй бүтүрдүк азыр. Төрт үй бүттү буюрса. Ооба. Аны эми азыр биз видео кылыш үчүн, мисалы үчүн, бу жерден бир 20 километр, буягы бир 15 километр. Алыста болуп калат. Алыста болуп атат. Анан мына баягы байкашымча мрамор таштай болуп эле жасалыптыр, э? Ооба, бул сый мрамор кылат. таш. Мрамор таштай эле, мына сыйдаңдыгы дагы сыйдаң. Эми үйүңүздөрдүн сыртын мына ушундай кылып, бүт окшош кылып туруп, анан астында дагы өзүнүн эмеси болот, бирок өтө сонун чыгат, караңыздар. Азыр эми бунун тагына цоколдор бар, оякта цоколдор. Цоколдор бул жакта турат. Ооба. Машалла, бул жерде азыр мыналар бир түстүүлөр уже кетти деген да. Ооба, азыр бул эки үйгө заказ ушу. Бул эки үйдүн заказы уже Ооба. турат. Эки үйдүн заказы алып кетип атат, бияктан куюлуп чыгып атат. Утурусу утуру Ооба. чыгып атат десеңиз. Мынабу цокол болот, мына фундаменттик болот. Мына фундаменттин астына уже мындай болуп кетет. Ооба, бул 500дөн бул. Ушул турушу 500дөн. Ооба, 500. Квадрат метр. Ооба, квадрат метри 500дөн. Машалла, квадрат метри 500дөн. Бунун дагы ар кандай түсү бар экен да. Ооба, буну кандай түс клиентке жакса, ошондой түс кылып чыгарып беребиз. Азыр бул жерде чыкканын эле клиенттер алып кетип калып атышат. Чыкканын эле портер менен алып барып берип атабыз, катырып атышат. Катырып, негизи бул деле ошол катырышка мындай оң туурабы? Ооба. Баягы. Муну деле эгер ошо хозяинга эгер устачылыктан кичине түшүнүгү чыгы болгон болсо, биз ошо кантип катырганын видеосун жөнөтүп коебуз, болду, ал оңой эле, бул оңой эле, бири бирине эле кийип кете берет. Бири бирине кийип кете берет, катып кете берет. Катырып кете берет, утургусу утурук катырып кете берет. Азыр эми бул жакта дагы кургап, катып, даяр болуп аткан чак экен да. Ооба, бул жерибиз мына сушилка болот бул жерчи. Машалла. А мынау ар бир полканы мына айнектен койгонбуз, булар уровеньде баардыгы. Баягы кыйшык болуп калбаш үчүн. Кыйшык болуп калбаш үчүн уровеньге коюп чыкканбыз. Айнекти көрүп атасыздар, айнектен уюп, уровеньге коюп, мындай кылып жасаптыр, караңыздар, э, өтө сонун болуптур. Бул азыр мунун ичи бир 70-80 градус ысык болот. Мындай киргенде эле уже билинет экен да ысыкчы. Ооба. Анан бул калпын, мисалы үчүн, азыр мен жана эле айтып өтүп кеттим, өзбекстандыктарга заказ берсе, алар кээ биркиси алдап коюп атат, кээ биркиси алдабай мамиле кылып атат. Мисалы үчүн, мен өзүм эле келсем, мен алданып калдым. Убагында. Убагында, мына азыр 2 ай мурун, 3 ай мурун алданып калдым мен. Калптын жакшысын жөнөтөм деп калп заказ кылдым эле, азыр ошо калп брак. Азыр о жерде эми турат, азыр көрсөт десеңер, көрсөтөм. Негизи. Негизи бунун жолдору хам бар экен мына. Мына ушу калпка мен бир 300 миңдей акча кетирген элем. Бул азыр мына брак, уже брак калп экен. Брак болуп калды десеңиз. Ооба, буну ичине куясыз, мына каралары чыга берет. Каралар жармашып чыга берет. Ооба. Резинкадан эмес экен да. Резинка слабый. Мисалы үчүн, азыр сиздер акчасын которосуздар, ага заказ кылып туруп акчасын которо бересиздер, ал карго аркылуу салып берет дагы, келгенден кийин сиз куюп көрүп, башка кылсаңыз, чалсаңыз, ал албай, ушундай кылып чыгыса. Мындай айтканда Ишкал көбөйөт да. Мындай айтканда, иш кылам дегендерге калпты дагы алдырып бересиз. Калпты хам алдырып берем, өзүм кепилдигине туруп берем. Туруп үйрөтүп дагы коесуз. Үйрөтүп, баардык жерин үйрөтүп, кандай болсо, кандай кылыш керек, полный нерселерин көрсөтүп, үйрөтүп. Көрсөтүп, түшүндүрүп. Эми бул, мисалы үчүн, мен өзүм эле кызганып бул ишти кылбайм. Эми ким, кайсы адам үйрөнөм деген болсо, мен алып барып, үйрөтүп, ошол ишти кылып берем. Жолго салып коесуз да. Ооба, пайдасы жакшы эле. Эми ишти кылса болот. Болот. Баягы. Ээринбеген, жалкоо эмес адам любой жерде эми ишти кылып кетсе болот да. Болот. Анан эми өздөрү көрүп атасыздар, туугандар. Үйүмү кооздойм дегендерге, үйдүн сыртын эмне менен кооздоп чыгарам дегендерге мына ушундай, мына караңыздар. Мынау ак цемент менен куюлуп атат мынау. Сыйдан болуп өзгөчө чыгат экен, а? Ооба. Бул общий эмеси, раствор общий ак цемент менен куюлат экен да. Ооба. Арты дагы ак, бүт тарабы ак. Бир клиент келди дагы, бир клиент звонок кылды, келди мага. Келип туруп, анан ушул цветти витринадан көрдү дагы, ушул цветти заказ кылды. Эки клиент келишти эле, экөө тең ушудан заказ кылды. Анын үстүнө мен бүтүргөн үйлөрүм бар, бирок өтө сонун чыгат ушул кирпичтен. Мына ушул кирпичтен үйлөр сонун чыгат. Ооба. Бул квадрат метри 700дөн. Ооба, булар 700, 750 ушундай да. Негизинен 12 штук экен, 12 штук 1 квадрат болуп эсептелет экен. Ооба, Өзгөн районуна доставка кылып беребиз. Өзгөн районуна доставка болот буюрса. Өзгөн районуна доставка кылып беребиз. Башка жерден деле келсе, буюрса, салып, жүктөп беришет ушул жерде. Жүктөп. Буюрса. Анан эми ошо айтарым да, буну жана айтып кеткендей, буну эми мисалы үчүн азыр менден алып кетип, үйүнө барып, ушуну кантип катырам деп ойлонгон болсо, мен телефон видеовызовдон чалып эле буну үйрөтүп коем. Сразу эле. Сразу эле үйрөтөм, болду, катыра беришет. Катыра берет. Ооба, бунун эч кыйын жери жок. Баягы атайын уста издеп Жок. проблема болбойт Жок. десең. Проблема болбойт. Буну мисалы үчүн азыр буну көбү, мисалы, сыртын көрөт дагы, көбү түшүнбөйт да. Кандай болот экен деп. Ооба, кандай катырам деп түшүнбөйт. А бул бири бирине кийишип кете берет, бул оңой болот. Мындай болуп бири бирине кийишип кете берет. Наоборот мынан. Мындай болуп. Мындай болуп бири бирине кийишип кете берет. Мындай болуп эле бири бирине мындай эмеси билинбейт десеңиз, а? Билинбейт, кийишип кете берет. Машалла. Саморез уруп кете берет. Саморез менен катырып кете берет экен. Негизинен бул жактан дагы витринадан көрсөтөйүн, витринадан дагы көрүңүздөр. Баягы каалаган түстү тандасаңыз да болот экен. Мына сыртынан караңыздар, мына өтө сонун. Үйдүн сырты эми ушундай болуп турса, бир мындай эме болупчу кирпичте. Анан бунун деле негизи ортосундагы аты кара, каалаган түстө кылып бересиздер. Ооба, буну Шоптор. биринчи бир цветте куюп алабыз мынаны, а кийин карасын куябыз. А, ичиндеги карасын. Ооба. Анан буну азыр мисалы үчүн бир 20 жыл, 20 жыл турат, кудай кааласа. Мына өзүнүн табиятынан куюлат бул, мына ак цементчи. Ак цемент тең. Буга кичине краска кошулат. Мыналар Бирок, окшойт. Бунун ичи общий краска болот. Раствор краска десеңиз. Раствор краска болот бул. А бунуку эми краска болот, эми раствор кошо аралаш краска. Ушундай болот. Раствору чогуу болот экен да, мындай айтканда. Мына караңыздар. Өтө сонун. Баалары дагы сонун коюлуптур. Буюрса, экранга агабыздын WhatsApp связь номерин калтырабыз. Ишиңиздерге ийгилик, дайым ушундай элдин кызматында боло бериңиздер. Мына ушундай, туугандар. Үйүңүздөрдү Сиздин каналыңыздан десе, кичине кичине уступка кылып беребиз. Бай ТВдан деп келген болсо. Бай ТВдан деп келген болсо, калыптан хам кичине уступка кылып берем. Термофанелдин аппаратынан хам уступка кылып берем. Алардан дагы, материалдан дагы, Материалда да, мына эмеден, а? Сиз үчүн азыраак азыраак уступка кылып берем. Бай ТВ каналынан деп келсеңиздер дагы уступкалар болот дейт буюрса. Кудай кааласа. Жакшы. Ишиңизге ийгилик. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.